Кутман кеч көрөрман, атым Алмир, 3 ноябрдын маанилүү жаңылыктары менен тааныштырам. Бишкектин Октябрь райондук соту 3 ноябрда Алтынай Канзаманованы жана анын 2 баласын өлтүрүүгө айыпталган мурдагы күч кызматкери Чынтемир Ашыралиевди күнөөлүү деп тапты. Сот Ашыралиевди адам өлтүрүү беренеси боюнча күнөөлүү деп таап, мүлкүн конфискациялоо менен өзгөчө тартиптеги абакка өмүр бою эркинен ажыратты. Ал курал-жарак жана оқ-дарыларды мыйзамсыз жүгүртүү беренеси боюнча да күнөөлүү табылып, мамлекеттин пайдасына 80 000 сом айып төлөөгө милдеттендирилди. Ашыралиевдин адвокаты кардарынын кылмыш жолу менен табылган гана мүлкү конфискацияланарын, аны да алгач талдоо аныкташы керектигин билдирди. Мындан сырткары сот Ашыралиевден жабырлануучу тараптын пайдасына 3 671 000 сом өлчөмүндө материалдык жана моралдык зыянды өндүрүп берүүнү токтом кылды. Буга чейин жабыркаган тараптын адвокаты айыпталуучудан 4 671 590 сом өндүрүүнү суранган. Киши олду болгон аялдын туугандары бул каражаттарды кайрымдуулукка жумшашаарын билдиришкен. Отурумда айыпталуучу акыркы сөзүн айтып жатып, соттон тергөө иштериндеги катачылыктарды эске алып, жеңилирээк жаза берүүнү суранды. Акыркы сот процесстеринде ал мурда берген көрсөтмөлөрүнөн баш тартып, киши өлтүрбөгөнүн айтып жаткан болчу. Сот Ашыралиевди өмүр бою эркинен ажыратуу чечимин чыгаруу менен буга чейин айыпталуучуну ушундай эле мөөнөткө кесип, мүлкүн конфискациялоону суранган прокурордун өтүнүчүн колдоду. Прокурор Ашыралиевди автоунаада курал сактаганы үчүн 100 000 сомго айыпка жыгууну да суранган болчу. 3 адам өлтүрүлгөн кылмыш 17 февралга караган түнү Бишкектин 5-Кичи районунда болгон. Көп кабаттуу үйдүн батирлеринин биринде 51 жаштагы аялдын, анын 2005 жылкы кызынын жана 7 жаштагы баланын сөөгү табылган. Кылмышка шектелип 37 жаштагы Чынтемир Ашыралиев кармалган. Ал 15 жыл УКМКнын мамлекеттик күзөт кызматында иштегени, Баткен округу боюнча Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер болгону белгилүү болгон. Жогорку кеңештин Ата журт Кыргызстан фракциясынын депутаты Шайлообек Атазов парламенттик шайлоодо ага тарапташ болгон адамдар убактылуу кармоочу жайда кыйноого алынып, дайыны чыкпай жатканын айтты. Бул тууралуу 3 ноябрда эл өкүлү Facebook барагына жазды. Бир нече күндөн бери 2 жыл мурда болгон Свердлов району боюнча шайлоо учурунда мага тарапташ болгон адамдарды убактылуу кармоочу жайга алып кирип, 3-4 сааттан кармап кыйноого алып жатышат. Мага айтылган маалымат боюнча шайлоо учурунда Райымбек Матраимов акча берген деп жазгыла деп жатышыптыр. Ата-энелери ыйлап келишти. Алар эмне болушту? Кабары жок болууда деп жазды Атазов. Эл өкүлү өзү 2022 жылы өткөн парламенттик шайлоодо көп досторунан карыз алганын жана элдин колдоосу менен депутат болгонун билдирди. Ал эми Матраимов аны спортчу катары сыйлап эл аралык мелдештерде спортчуларга демөөрчү болуп жүргөнүн, бирок бизнесте байланышы болбогонун айтты. Негизи эле Райымбек Исмаилович өзү бир күнү тизмелеп кайсы аткаминерге депутатка спортчуга жардам берип жүргөнүн айтып койсо жакшы болмок. Мага болуп жаткан каралоолордун бир бөлүгү жакында профсоюз ишмердүүлүгүн текшерген депутаттык комиссияга төрага болуп 1 жыл иштеп, көптөгөн адамдардын куйругун тебелеп алдым эле. Балким бул да чоң бир себеп болуп жатат деп ойлойм, деп белгиледи эл өкүлү. Ошондой эле Атазов өлкө башчысы Садыр Жапаровдон жана УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиевке кайрылып, сиздерге маалымат жеткирген топтор бурмалап жатат. Чындыкты айтууга мүмкүнчүлүк бериңиздер деп суранды. Атазов буга чейин коррупция боюнча күнөөлүү деп табылган бажы кызматынын төрагасынын экс-орунбасары Райымбек Матраимовдун жакын адам экени маалым. Ал 2018 жылдан тарта Руслан Матраимов жетектеген РМ спорттук клубунда башкы машыктыруучу болуп иштеп келген. УКМК 3 ноябрь күнү Бишкек шаардык жана Свердлов райондук милиция кызматкерлери пара талап кылууга жана сойкулукту колдоого шектелип кармалганын маалымдады. Ички иштер министрлигинин кызматкерлери жана Пакистандын жарандары сойкулук үчүн жайды уюштурууга жана кармоого катыштыгы бар экендиги, алар интимдик мүнөздөгү кызматтарды көрсөтүп жүргөн башка Пакистандын жарандарын камкордукка алып, ал үчүн такай акча алып жүргөнү боюнча маалымат түшкөн деп айтылат билдирүүдө. Атайын кызмат шектүү милиционерлер Пакистандын жарандары менен кылмыштуу бүтүмгө барып, сойкулук кылганы үчүн кылмыш жоопкерчилигине тартабыз деп коркутуп, $3,5 миң талап кылганын белгиледи. 2 ноябрда акча каражатын берип жаткан жеринен ортомчу пакистандык жаран кармалган. Кийин Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгынын жана Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкери колго түшкөн. Үчөө тең убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Кылмышка тиешеси бар башка адамдардын чөйрөсүн аныктоо боюнча комплекстүү тергөө иш-чаралары жүрүп жатат. Буга чейин Токмок шаардык милициясынын кызматкери, милициянын улук лейтенанты зордуктоо иши боюнча 178 000 сом алып жаткан жеринен кармалганы айтылган.
Кыргыз-тажик чегарасы боюнча талаш жараткан маселелер быйыл чечилип калышы мүмкүн. Бул тууралуу Акылбек Жапаров бүгүн 3 ноябрда Улуттук өнүгүү форуму 2023 жакырчылык жана теңсиздик иш-чарасында сүйлөп жатып билдирди. Анын айтымында эки өлкөнүн президенттери өз өкмөттөрүнө чегара боюнча бардык маселени 2024 жылга чейин чечүү тапшырмасын койгон. Кыргыз-өзбек чегарасы боюнча бардык делимитациялоо процесстери аяктады. Кыргызстандын жана Тажикстандын өлкө башчыларынын ушундай эле тапшырмалардын үстүндө иштеп жатабыз. Жаңы жылга чейин президенттерге чегара маселелери чечилди деп маалымат беришибиз керек, деп билдирди Жапаров. 2 октябрда эки өлкөнүн УКМК башчылары Кыргыз-тажик мамлекеттик чегарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегацияларынын кезектеги биргелешкен жыйынында жолугушуунун жыйынтыгы менен Баткенде номер 44 протоколго кол коюшкан. Тараптар документ ишке ашырылганда чегара талаштарын чечүүгө өбөлгө болорун белгилешкен, бирок протоколдун өзүнүн мазмуну ачыкталган эмес. 8 октябрда Кыргызстан менен Тажикстандын топографиялык жумушчу топтору Кыргыз-тажик мамлекеттик чегарасынын дагы 43 чакырымы такталып, макулдашылганы белгилүү болгон. Кыргыз-тажик чегарасынын узундугу 972 чакырымды түзөт. Анын 604 чакырымы гана такталган. Аныкталбаган жерлердин айынан Тажикстанга чектеш аймактарда, Баткен, Ош облустарында утур-утур жаңжалдар чыгып турат. Финико финансылык пирамидасын уюштурууга шектелген кыргызстандык 41 жаштагы аял Түркияда кармалды. Бул тууралуу 3 ноябрда Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматта Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы 2022 жылдын ноябрь айында шектүүгө эл аралык издөө жарыялаганы айтылат. Ал өзгөчө ири өлчөмдөгү алдамчылыкка, кылмыш коомчулугун түзүүгө жана ага катышууга шектелип жатат. Ички иштер министрлигинен аталган финансылык пирамиданын кесепетинен 1 миллион 400 миң АКШ доллары өлчөмүндө зыян келтирилгенин белгилешти. Андан тышкары Финиканын 6 кыргызстандык мүчөсү болгон. Алар кылмыштуу топтун аймактык жетекчилери экенин кошумчалашты. Алар 2019-2021 жылдар аралыгында уруксат берүүчү документтери жок Бишкекте 17 кеңсе жайын мыйзамсыз ачып, өлкө аймагында ишмердигин жүргүзүп, жалпы суммасы дээрлик 1 миллион 283 миң АКШ долларын жана 5 миллион 764 миң 980 сомду түзгөн өзгөчө ири өлчөмдөгү акча каражаттарын ээлеп алышкан деп жазылат министрлик тараткан маалыматта. Финико пирамидасын уюштурууга шектелген дагы бир адам ушул тапта Грузияда камакта. Кыргызстандын башкы прокуратурасы экстрадициялоо маселесин карап жатат. Буга чейин Чолпон Айдарова аттуу шектүү Орусиянын аймагында кармалып, Кыргызстанга экстрадицияланган. Үстүбүздөгү жылдын май айында Садыр Жапаров финансы пирамидаларын уюштуруу беренесине өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзамга кол койгон. Ага ылайык ири өлчөмдөгү зыян келтирүү менен финансы пирамидасын ачык, айкын, массалык маалымат каражаттарды жана интернет ресурстарын колдонуу менен жарнамалагандарга 150 миң сомдон 200 миң сомго чейинки айыппул салынары айтылган. Жыл башынан бери өлкөдө 4880 жол унаа кырсыгы катталып, 489 адам каза болду. Бул тууралуу 3 ноябрда Ички иштер министрлигинин коллегиясында министр Улан Ниязбеков билдирди. Маалыматка ылайык, жол кырсыгынан каза болгондордун 31-и жергиликтүү жолдордон ажал тапса, Айыл шаар жана калктуу конуштардагы унаа жолдорунда 99 адам кырсыктан мерт кеткен. Ал эми мамлекеттик маанилүү жолдордон 39, эл аралык жолдордон 320 адам каза болгон. Министр электросамокаттар катышкан кырсыктарда барган сайын өсүп жатканын белгиледи. Быйыл 9 айда электросамокаттардын катышуусунда 58 кырсык катталып, 58 адам жаракат алган. Айрыкча Бишкек шаарында жана Ысык көл облусунун аймагында орун алып жатканын белгилейт. Айдоочулар арасында түшүндүрүү иштери начар жүргүзүлгөндүктөн, былтыр 765 айдоочу окуя болгон жерден качып кетсе, быйыл 786 айдоочу качып, бул көрсөткүч 21 учурга көбөйгөн. Аны менен бирге жол белгилерине баш ийбөө 23%, адамдарды ташуу эрежесин бузуу 8%, туура эмес маневр жасоо 16%, рульда уктап кеткендер 12%га өсүп кеткен. Жол кырсыктарын алдын алуу, өздүк курамдын ишмердигине көзөмөл жүргүзүү начар экендигин билдирем, деди министр. Ниязбековдун айтымында түшүндүрүү жана алдын алуу иштери жетиштүү деңгээлде жүргүзүлбөй жаткандыктан коом арасында жана өздүк курамдын ичинде ар түрдүү укук, тартип жана мыйзам бузуулар болуп жатат. Ошондой эле кыш мезгили учурунда оор кесепеттер менен коштолгон кырсыктарды болтурбоо максатында Бишкек-Ош унаа жолунда 15 октябрдан тартып, кийинки жылдын 1 майына чейин автобус жана маршруттук унаалар менен жүргүнчүлөрдү ташууга тыюу салынганын эскертти. Буга чейин өлкөдө электросамокаттар үчүн жол эрежелери киргизилиши мүмкүн экендиги айтылган болчу.